Бүгүн 7-апрель, Ден соолук күнүнө арналган чыгарылышыбызда кайрадан эле туура тамактануу аркылуу кантип биз көптөгөн оорулардын алдын алсак болот, дал ушул тема алкагында маек кура бермекчибиз. Эң биринчи бул тамактануу адаттарына көз каранды. Туура тамактануу жана көнүгүүлөрдү жасоо болуп саналат. Күнүгө кандай көнүгүүлөрдү жасайсыздар? Эң жакшы көргөн көнүгүүм бул биз сол колубуз менен башыбызды сол жака бурабыз жана булчуңдарыбыздын ооруган жеринен кармап турабыз. Гимнастика көздөр үчүн. Көздөрдү жумуп, 3 секунд: бир, эки, үч. Ич ооруп калганда бул көнүгүү жардам берет. Башыбызды кичине ийип туруп дем алганда ашказан бул сыртка чыгат, абаны чыгарганда кайра ичти тартабыз. Эң биринчи ошол оорулардын алдын алуу процессин дагы эч качан унутпаңыздар.